бирик кыргыз деген сыяктуу кыргыздын духун көтөрүп жана дагы патриоттук сезимдерди ойготкон ырларды жазган акын мирлан самыйкожо бүгүнкү күндө парламентте депутат жогорку кеңеште иштери кандай жүрүп жатат деп сурап бир аз да болсо маектешип кетели деп бүгүн биз парламентке келип калдык агай саламатсызбы кандай жүрөсүз агай жакшы жакшы баары жакшы өзүңөр кандайсыңар жакшы ден соолуктарыңыз жакшыбы баары жакшы кудайга шүгүр Бір баштан түшпөгөн бийик кыргыз көркү шамдай жаркыган билик кыргыз бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң бөлөктөргө жем болбой бирик кыргыз салтын бийик сактаган жигит кыргыз сан миң жылды карыткан тарыхың бар сай сайларга бөлүнбөй бирик кыргыз намысыңды наркыңды билип кыргыз нагыз улуу дүйнөңө кирип кыргыз кокту колот жериңди кое туруп кол башында муштумдай бир кыргыз бирок кээ бирде кыргыздарда биримдик күч э мисалы актер азиз мурадиллаев агабызга донор керек болду да президент акча бөлүп берди анан он миңден ашык кыргыз мен донор болом деп арыз жазып кайрылышыптыр анан жана көрүп атабыз го мал базарда деле аты малы жоголсо өткөндө өзгөндөн ә, бир кишинин ә, жүк ташуучу унаасы күйүп кетсе элдер дароо акча чогултуп бериптир анан жана үй бар деп кармап турган кээде ушул кыргыздын биримдигине таң берсе да болот э агай албетте эми кыргыз чачыранды анан кыргыз чачырап жүрөт анан кыргыз кечигет анан кыргызбыз да деген нерсени мен иттей жаман көрөм иттей жаман көрөм деген сөз барго кыргызда анан кыргыз кечиккен эмес кыргыз калп айткан эмес кыргыз кошомат кылган эмес тизе бүгүп өмүр сүргөнчө тике туруп өлгөн артык деп келген кыргыз туурабы керектүү ә, жерден биригип коет кыргыз керектүү жерден эмес дайыма өзү биримдиктүү эл деп койсок болот мындай суроо бергим келип атат кыргызда биримдик бар десек болот ишенимдүү түрдө анан менин суроом мындай болуп атат парламентте биримдик барбы же баягы бөлүнүп ушундайбы азыркы абалы кандай болуп атат парламенттин эми парламенттин табияты эзелтеден бери партия партияга бөлүнүп келген бул парламент биз ушул жерден жанагы чайнекти элестетишибиз керек да бир чайнек отто кайнап аткан чайнектин чоргоосу болот туурабы ошол чоргоосунан буу чыгат кайнап атканда а чайнектин чоргоосун дагы жаап капкагын да бекем жаап алсаң эмне болот чайнек ташыйт жарылып кетет ташып кетмек турмак туурабы а парламент ошол чайнектин чоргоосундай болуп мамлекеттин чоргоосундай болуп ушул жерден элдин үнү айтылып туруш керек да мына кече курултайда кандай болуп элдин мындай ар бир айылдагы көйгөйлөр ушул жерге келип президенттин өзүнө айтылды да мисалы туурабы э агай негизи эми адам болгондон кийин сүйүнүч болот ушундай нерселерди ким менен бөлүшөсүз агай апаңыз мененби же жубайыңыз мененби эң биринчи ушул жерге келгенде аябай сараңмын агай анда китеп окуп эле анан сиз өзүңүз менен өзүңүзбүба агай ичке сактайсызбы э ооба мен ушул көп нерсени мындай кимдир бирөө менен бөлүшө албайм мен сырттағы нәрсені үйге айта алмаймын үйдегі нәрсені сыртқа айта алмаймын Айтудың қажеті жоқ деп да де эсептейм бе бі? адам жалғыз әрбір адам баары бир жалгыз сенин атаң барбы бі, апаң бір тууганбы бі, балаң барбы алар бар жалгыздан баарыбыз жалғызбыз біз, біз ошону түшүнүшүбүз керек биз жалгызбыз жалгызбыз биздин біз. өзүбүздүн ичибизде өзүбүз өз бар ошол гана жыйынтык чыгарып берет такыр сырдаш жок сырдашым жокко мен мындай чындап отуруп алып сырдаша турган адам жок менде менмында антип деле сырымды айткым келбейт эч кимге мен, мен айтып атпаймынбы ушул жагынан сараңмын айтқын деп сараңмын бизде ошол элмирбек менен зайырбек өтүп кеткенде өпкө жүрөгүбүздү жулуп алгандай эле болду мага өтө чоң сокку болгон да мен билесиңерби мен ушул саясатқа бурулуп кеткенимдин бирден бир себеби да ушул жерде негизи мен чыгармачыл чөйрөдөн эч жоқ қалған калган сыяктуу сезип калдым да анткени менин жакын адамдарым болчу мен ошол жактан мындай эмне ким бар эми ким менен эмне кылам кандай деген нерсе болду дагы мен ошо чыгармачылыкка бир бүтүм чыгарып ушу саясатка бурулуп кеттим да булар Менің тағдырыма, турмушума да ушул өзгөрүүнү қылған адамдар болды да анан мурун сырдаш белеңер сырдаш болчубуз сырдаш дегеним кандай мындай алар менен отуруп алып сыр айтышып деле эмес жан дүйнөң биригип калган адамдар да жан дүйнөң бир үнсүз сүйлөшө турган адамдар болчу да алар мененчи агай сиз трибунага чыгып ошо ким эмне деп ойлоп калат кимге жагат кимге жакпайт дебей эле балп эттирип айтасыз го ошол убактарда алдын ала түнү менен уктабай даярданасызбы же кандай бул учурларда мен кандай нерсени акыйкатты көрүп аткан болсом менин башымды ошол жерден кесип алса дагы айта берем анткени акыйкат ошол болуш керек да агай эл өкүлү болгондон кийин укмк сұраққа чакырышы мүмкін агай е? же сыртта қаралар чакырышы мүмкін моменттер болуы? негізі Болады да болбой койбойт да болот ә, бл болад... шойдон коркпош үшін... Мен жүрегімдегі жүрөгүмдөгү тынчтык ошол жетісті. апа дегенде сіздің ойыңызға не келет аалам келет Мен апам менің апам ә, ең күшті адам да апам мен даже апама жазған бір төрт сауым бар да ошону менен эле айткым келип да кээдечи ене жүрек деген да оор тагдырды өткөрүп башыңыздан жарыңыздан айрылып жашыңыздан кайгы муңу көрүнөт кадимкидей куудай аппак ар бир тал чачыңыздан бизге кайдан түйшүгүң сезилиптир билгизбептир жүрөгү эзилиптир беш баласын бейитке берген кезде беш жеринен тамыры кесилиптир чок мороктоп чок болуп көсөліптір. чоң турмушту жеңүүгө көшөрүптүр эчен тагдыр башынан өтсө дагы эне жүрөк баарысын көтөрүптүр деген р бул жерде менин энемдин портрети апамдын портрети менинден улуу агаларым эжелерим карындашым дегендей бары жана жогоруда айтып кетпедимби өтүп кетишкен жашоодо өмүрдөн өтүп кетишкен бир эжем бар анан иним бар менден кийинки иним бар мен ошол кичүүсүмүн деп атканым ошол да е менден кийинки бир иним бар да ар бир чыгып сүйлөгөндө апам мага ушунчалык эме болот да переживать переживайтьэтет бушайман болот чалабы агай чалат по e, ватсаптан сүйлөп айтат айт айт. саясатқа келиш үчүн биринчи үй бүлөң даяр болуш керек биз ошону сезишибиз керек да үй бүлөң даяр болуш керек кандай күн болуп кетсе дагы үй бүлөң даяр болуш керек мен ошондо апама түшүндүрүп айтам түшүндүрүп <laughs> айткам ошондон кийин деле баягы ичинен минтип турат мен сезем бирок баягы эметпейт да апамма айтам мама сиз мен апамды мама дейм да анан айтам мама сиз эми ан анте берсеңиз мен иштей албай калбаймынбы анда анда мен сизди ойлоп сизди ушул кейийт анан сизди эметет деп мен иштей албай калбаймымбы мама мени эмнеге төрөдүңүз эле эмне ушул үч бала төрт баласын багып анан эле ушул үй бүлө үчүн эле ушинтип эле жүрсүн деп төрөдүңүз беле жок андай болбойт силер мен Не болсам дагы мындай мен жок жашаганга көнгүлө дейм да мен ушинтип үй бүлөмдү дагы тарбиялап айтып келем да мен болсом дагы мен жок жашаганга көнгүлө депчи мен келинчегиме дагы мен бир туугандарыма дагы айткам да мен жоқ дәвесеп, деп эсептеп жашап жүргүлө депчи деп, мүмкүн чыгып келбей калган учурлар болот болот болуп калат да мисалычы ал нерсе мындай ар бир адамдын тагдырында жазылган нерсе да биз эмне дайыма эле ушул күнүгө эле үйүңө эле ә, кечинде барам деп ойлой бересиң барбай калышың мүмкүн да туурабы анан ар бир нерсеге негизи биринчи үй бүлө даяр болуш керек сенин балаң дагы сенин атаңды көрүп үлгү алат да үлгү алат чоңойгондо эс тартканда мүмкүн азыр түшүнбөшү мүмкүн азыр баягы ме тетигнин атасы паркка алып барат экен го анан тигинтет экен го минтет экенго деши мүмкүн да бирок кийин түшүнөт алар айтып атпаймынбы көп нерсени убакыт өзү түшүндүрүп алып келип берет ошон үчүн бүгүн мен камкордук кыла албасам кечиргиле деген дагы бир ыр бар ал кийин дагы эмеде чыгат болуш керек анан демек ал нерсе агай оюңузда бар экен да сиздин баары бир э мындай ушундай кыла албай жүрөм дегендейчи жоқ и аны баяғы мындай өзіңіздің ойыңда бар да кыла албаганыңды көрүп атасың да сен уақытың жетишпей калат мен айтып отпаймын студент болупкондон бери эле ушинтип эле келеатам да студент болгондон баштап тиги редакцияда иштеп ктрде Қақ иштеп тииякта иштеп биякта иштеп эле анан ушинтип эле келеатам кыскасычы агай декабрь айы келип жыл аяктап баратат анан мандат алып иштеп баратканыңыздарга он бир айдын жүзү болду э ооба ушул қандай кандай мыйзам долбоорлорун сунуштадыңыз эки мыйзамды экинчи окуудан өткөрдүк үчүнчү президенттин жарлыгына ылайык дагы бир жобону өзгөртүүгө алып келдик азыр атын атап кете турган болсок биринчи мыйзам бул мугалимдердин статусу учурда коомдо мугалимдерди кордоп аткан окуучулар ата энелер жана башкалар кордоп сөүыз деле айлыгы аз мугалимдерди ә, бул убакка чейин баягы айлыктары аз өзүлөрүнүн кийген кийимдери жупуну болсо ошол кийген кийимдерин шылдың кылышкан окуучулардын интернетте жарыяланып көрүп ошолордон ә, ә, социалдык тармактарда тарады анан биз мугалимдерди коргобосок келечекти коргобогон болуп калабыз да мугалимдердин статусун жогорулатып жоопкерчилик артуу боюнча мыйзам демилгелеп чыктык ошондо мугалимдерди мазактаган же аброюна шек келтирсе жазаланат демек жазаланат он эсептик көрсөткүч өлчөмүндө айып пул салуу менен башталат да бул нерсеача миң сомго чейин ошондо миң сомдон башталат да бул биринчи мыйзам кийинкиси экинчи мыйзам бул муниципалдык мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргиздик бул жерде тактап айтканда беш жыл иштеген менен он беш жыл жыйырма жыл иштеген адам деле муниципалдык кызматкер бирдей эле күнгө отпускага чыгат эмгек өргүүсүнө бирдей эле ошол эмгек өргүүсүнүн акчасын алышып калган да демек стажына жараша болот мындай стажга жараша стажыга жараша тактап айтканда ошондо стажга жараша күнү дагы сый дагы көбүрөөк болоттүшүнүкү бул экинчи мыйзам бул муниципалдык кызматкерлер үчүн мыйзам болуп эсептелинет ошол мыйзамдарды негиздедик анан эми ә, баатыр эне мисалы мен өзү үчүн айтып атат деп ойлоп калышпасын менин апам баатыр эне эмес ә, баягы ал учурда он бала болчу да ә, баатыр эне эмес тан мен жети бир тууганмын жети бир тууган болчумун жети бир тууган болчумун бирок азыр экөөбүзбүз калган бир туугандарым тилекке каршы бул жашоодо жок анан жалпы ә... энелер үчүн деп ушул мыйзамды демилгеледик анткени эне төрөп атканда ушул менин төрөлүп аткан балам кылмышкер болот деп ойлобойт дагы антип төрөбөйт дагы эгерде он сегизге чыккандан кийин ошол бир баласы ә... бир себептер менен соттолуп кала турган болсо энесине баатыр эне наамын бербей коет да азыркы мыйзам боюнча ушдй ушундай да баатыр эне наамын бербей коет же алып коет Біз ошону айтып атабыз андай болбош керек баласы үчүн энеси жооп керек агай анан дагы бул бишкектин четиндеги таштанды таштоочу жай боюнча комиссия түзүлгөнүн білес, депутаттык анын төрагасы сизсиз мунун жыйынтыгы кандай болду агай келген ошол европа реконструкциялоо банкынын гранттык жана кредиттик түрдө берилген жыйырма эки миллиону он жыл болду жыйырма миллион евро, евро бул сом менен эки жүз миллион сом да 260 жүз миллион сомго жакын болуп калат да анан бул 10 жыл болуп атат алык жарымы кредиттик деп атпайбызбы жарымы гранттык дагы эле демек биздин мойнубузда экен да жарымы дагы деле жарымы мойнубузда болмок тургай биздин өлкө биздин бийлик биздин бюджет ошол кредитти төлөп атпайбы Қай, алу мер, албек ал уақта başқа болшы, başқа мер албек ибраимов болчу э ал убакта башқа башка болчу башка мэр болчу ооба ошолордун баардыгы бүгүнкү күндө Бұл бул деген ошол жанагы 22 миллион евро ошол жерде мусорду кайра иштетүүчү завод курулат турчу акча болчу комиссиянын жыйынтыгында биз эми мындай жыйынтыкка келип атабыз демек мынча жылдан бери ички иштер министрлигинин колунан келбесе ушунча жылдан бері прокуратураның қолынан келмесе эсептөө палатасы есептеп есеп чыга мэрия өзүнүн ә, желіп кеткен ақшаларын жигін таппай жатқан болсо анда біз коопсуздук кеңешине кайрылалы коопсуздук кеңеши көзөмөлгө алсын бис агай сунушубузду четке какпай убактыңызды бөлүп ушинтип маек бергениңиз үчүн ә, чоң ә, ыраазычылык билдиребиз агай мен сиздерден дагы ошол жана жогоруда дагы айтып кеттик ар микрофон кармап камера алып жүргөн журналист оператор болобу чыгармачыл инсан ә, эмнени коомго чагылдырса ошонун келечегин қарап чагылдырыш керек да мен ошону үндөп кетет да